Men murunku жашоомдогу өкүл атам биринчи күйөөм азыр мага экинчи жубай болууга сөз айтып жатат. Ушул нерсе боло турган нерсе, алдын ала рахмат дейт. Ооба, өкүл ата деген тууган болуп кал деген сөз эмес. Мурдагы жолдошуңуздун дагы өкүл атаңыз сиздеги экинчи аял деп неме кылса, ал ага эчтеке болбойт, жарай берет деген сөз. Бирок каяктан ал таанып калган деген сөз да. Өкүл ата өкүл эне болгондо мындай бир туугандай болуп катташышат. Бул тууган болуп катташуу шарт эмес. Өкүл ата өкүл эне болгондо өкүл кыз менен өкүл атанын ортосунда мамиле болбош керек. Болгону өкүл ата менен өкүл уулдун ортосунда, өкүл эне менен өкүл кыздын ортосунда мамиле болуш керек дагы. Алар ошолорду мындай 5-6 жылга чейин жашоо ордуна түшүп калганга чейин булар тарбиялык саат берип, кантип жубайлык мамиле болот, кантип деп үйрөтүш керек болот да. Аны азыр эми сизден аны өтө тааныш болуп калгандай кабар болуп турат, жакшы билет деген сөз. Негизи ошол айта турган маселе өкүл ата менен дос болуп алып, өкүл атаны үйгө келип чай берип, өкүл кыз экөө жалгыз отурганга болбойт. Ал чоочун адам. Ал намахрам, махрам эмес. Аны менен отурганга болбойт. Анан бизде өкүл ата десе эле тойлорго кошумча кошуп, алдынча алып берген түшүнөт. Ал дагы туура эмес. Өкүл ата, өкүл эне булар ошол жана кыз менен балага, өкүл ата, өкүл кызга, өкүл ата, өкүл балага, өкүл эне, өкүл кызга гана мындай бир акыл үйрөтө турган адамдар урматтуу. Бир тууган болбосо шариятта бул нерсе жок. Анан саясий болуп кетип, депутаттарды коюп, башканы коюп, байларды коюп, ошолор иш алып берет деп аны максатта тутулган эмес. Аны жөн эле ага өкүл ата дебей эле, жөн эле ата кылып алсаң деле боло берет, ушундай каалап аткан болсоң. Бирок өкүл ата кыргыздагы анын тарбиялык мааниси интернет жок, башка жок убакытта ошо келин кантип кайненеге кызмат кылат, күйөө бала кантип кайын журт менен мамиледе болот, жубайдын ортосунда кандай сүйлөшүш керек, кантип уктайт, же болбосо ошого окшогон нерселердин бардыгын үйрөтүп бериш үчүн болгон да. Мисалы үчүн жаңы түн, алгач түн кандай болуш керек, алгач түндөн кандай мамиле болуш керек, экөө тең билбейт. Азыркыдай бардыгы туулган дил интернет көтөрүп туулган эмес, ал убакта алар билчү эмес. Ошон үчүн билдирүү үчүн болгон. Азыркы убакта өкүл аталык өзүнүн актуалдуулугун жоготуп койду десек туура, бир гана акылдеш айткан гана керек болбосо. А бирок жарай берет ага турмушка чыкканыңыз. Айта турганым, кээ бир кыздар, келиндер өкүл атам деп эле бир жолу жабышып алып, өкүлөтүп жүрө берет. Же өкүл ата, өкүл эне менен өкүл бала тим эле өбүшүп кучакташат. Булардын баары туура эмес маселе.